Рахмат Аида Ганчубекуна, саламатсыздарбы. Эми баарыңыздардын көңүлүн буруп кетти турган маселе мо 1 декабрда Ысык-Көл облусундагы Кумтөр Алтынкен ишканасындагы эки жараныбыз көчкү алдында калып жоголгон боюнча айтып келип атат. Эмнеге дегенде ушу 11 күндөн бери эки жараныбызды таппай атышат. Ошол жерде турган иштеп аткан жарандар айтып атышат, иш чара абдан жай жүрүп атат деп. Анан ооба биздин урматтуу премьер-министрибиз болгон иш чараны өзү көзөмөлдөп атат. Бирок ошого карабастан мен дагы бир ирет айтып кетет элем. Бул эми Кумтөр ишканасы частный компания болгондуктан Алмаз Акимжанович өзүнүн каражаттарынан отдельный тыйын бөлдүртүп, эми биздин адамдарыбыз жетишпей атса, специалисттерибиз жетишпей атабы, эмне болуп атат? 11 күн болду. Кытайданбы, орустарданбы, казактарданбы дополнительный кишилерди алып келип эми издеттириш керек да. Ооба оор жумуш, аякта сууктап атат. 100 ашык киши иштеп атат дейт, бирок андан да көбөйтүшүбүз керек да. Эми муну эмне бир жыл издеп таппай жүрөбүзбү? 11 күндөн ашты деп атышат. Анан мен ушуга эле коллегам айтып кеткен жана сот аткаруучулар аз болуп атат деп айтканда мен дагы кошумчалайт элем. Тиги мыйзам сот аткаруучулардан биринчи бизде сот иштерди адилеттүү чечилсин деп баарыбыз эле кыйкырып атабыз. Бирок адилеттүү чечилиш үчүн илгерки нормативдер бар. Бир судья бир айда бир 20 эле иш караш керек депчи. А бүгүнкү күнкү бизде карап аткан судьялардын иштери бир судья бир 80 100 чейин иш карап атат. Анан ал физически жетишпейт. Ал чыгарган чечимдер кандай чечимдер чыгып атат, шаблонный чыгып калып атабы? Ошон үчүн мен айтат элем, каражат жетпейт дейт. Бирок каражатты ошо жака бөлүшүбүз керек. Эмнеге себеп дегенде эң биринчи адилеттүү чечим чыгыш керек. Адилеттүү чечим чыгарыш үчүн ошол судьялардын жанагы нагрузкасын азайтуу маселеси. Судьялар айтып атат, биз вообще жетишпейбиз, 80-100 иш карап атабыз депчи. Ошого каражат бөлүп берүүсүн бир ошону караштырсаңыздар, каражат жетпейт дей берби, адилеттүү чечимдер чыгып турсун. Чоң рахмат.